Сайың барбы, кыргыз балта чаппаган? Кыр жон барбы, кыргыз кыргын таппаган? Кылымдарга аты калбай өчөөрдө, кыргыз элин кыраан Манас сактаган. Кыргыздар Борбордук Азиядагы эң байыркы калктарынын бири. Алгач кыргыз деген этноним биздин заманга чейинки 201-жылы Кытай жылнаамаларында айтылат. Ошол мезгилде өзүнүн мамлекеттүүлүгүн түптөгөн кыргыздар замандын башында байыркы Хунну мамлекетинин курамында жашаган жана улуу көч толкунуна да катышкан. Биздин замандын 6-кылымында Энесайда кыргыз хандыгы калыптанып, бабабыз Барсбек Инанчу Алп тегиндин тушунда кубаттуу мамлекетке айланган. Ал эми 8-кылымда болсо кыргыз каганаты улуу кыргыз мамлекетине айланып, Борбордук Азияны 80 жыл бийлеп турганы тарыхый булактарда аныкталган. Тилекке каршы, кийинки доорлордо ынтымагыбыз бузулуп, ыркыбыз кетип, кыргыздар чачылып, мамлекеттүүлүгүн жоготуп, бирок миңдеген жылдар бою эгемендүүлүк үчүн күрөшүп келди. 2003-жылы Бириккен Улуттар Уюмунун колдоосу менен кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгы үзүрлүү белгиленди. Элибиздин тарыхы бай. Чыгаан инсандар ар дайым элибизди бириктирип, ынтымакка чакырып, мекенчилдикке үндөп келген. Эпикалык жана элдик баатырлар Айкөл Манастан баштап Барсбек кагандын, Мухаммед кыргыздын, Кубат бийдин, Атаке баатырдын, Нүсүп бийдин, Тайлак баатырдын, Ормон хандын, Алымбек датканын, Исхак хандын, Байтик баатырдын, Шабдан баатырдын жана башкалардын ишмердиктеринин эл үчүн кылган иши, маани маңызы дал ушунда жатат. Алардын арасында кыргыз урууларынын эркиндигин сактаган акылман Каныкей жана жоого каршы аттанган баатыр кыздарыбыз Кыз Сайкал, Жаңыл мырза сыяктуу аянзаттары бар. Кыргыз тарыхында өзгөчө көрүнүктүү орун тоо канышасы, чыгыштын жылдызы Курманжан даткага таандык. Мусулман дүйнөсүнүн тарыхында Курманжан даткадай мамлекеттик ишмердин аял затынан чыгышы кайталангыс сейрек көрүнүш. Ош шаары 3000 жылдык тарыхы бар байыркы кала. Ош шаарына жакын Орке айылы жайгашкан. Орке айылында мал жандуу көчмөн адам Маматбайдын үй бүлөсүндө 1811-жылы Курманжан жарык дүйнөгө келген. Кыргыздарда адамдын келечек тагдыры тууралуу ар кандай ишенимдер бар. Киндик энеси ошондо көз ачыктык кылып, анын келечеги кең, жолу жарык болорун алдын ала айткан экен. Бул окуя Курман айт күнү, мусулман майрамынын учурунда болуп, Ошондон улам ага Курманжан ысмы ыйгарылган. Курманжандын атасы Маматбай муңгуш уруусунун жапалак уругунан чыккан, мал мүлктүү бардар адам болгон. 19-кылымдын башында эле ал Жапалак айылына жакын жайгашкан өзүнүн аштык айдоочу жерине арык тартып, суу чыгарган. Мында ага Ак Буура суусунун төрүндөгү ондогон танап жер таандык эле. Маматбай кызы Курманжан элдик каада салттардын, адат нарктардын негизинде тарбияланганы шексиз. Көчмөндүү турмуш, тынымсыз согуштар, жашоо үчүн күрөш жана жаратылыштын өзү кыргыз аялдарынын ачык айрым болушуна, жүзүн жаап жашырбай, чүмкөнбөй жүрүшүнө жол берген. Курманжан өткүр мүнөзүнүн калыптанышында анын эч нерседен жалтанбаган мүнөзү көбүн эсе жаратылышынан болгондой, а негизи көбүнчө эркек балдар менен бирге ойноп чоңойгондуктан пайда болгондур. Жайкысын Маматбай тууган уругу менен Алай өрөөнүндөгү Нура жайлоолорунан тартып, Кытайга чектеш Көк Сууга чейин көчүп конуп жүрүшкөн. Кашкар тараптан бул жака жоош уругунун бийи Төрөкул баш болгон көчмөн кыргыздар жайлоолоп келишчү. Маматбай менен Төрөкулдун үй бүлөлөрү жакындашып, жакшы мамиле түзүшкөн. Ошондуктан Маматбай менен Төрөкул акыры ата бабалардан калган салттылап бешик куда болушат. Башкача айтканда, Курманжанды али бешиктеги кезинде Төрөкулдун уулу Кулсейитке кудалап коюшкан. Курманжанды 18 жашка чыкканда Кулсейитке күйөөгө беришет. Эл арасында айтылып калган аңыз кепке караганда, той болоордун алдында Курманжан өз энесине мындай дептир: «Мен кыз болсом дагы адаммын да. Силер менин ата энем болуп туруп, мени буюм катары берүүгө жана мен үчүн калың алууга акыңар жок. Силер айткандай каада салттарды Кудай ойлоп тапкан эмес, аны адамдар ойлоп чыгарышкан. Мен дагы жандуу адаммын, менин жүрөгүм жана жан дүйнөм бар. Мен Кулсейитти сүйбөйм». Кызынын өжөрлүгүн жана эч нерседен кайра тартпаган өткүр мүнөзүн жакшы билген энесинин мунукканда абдан эси эки болгон. Ал: «Эгерде Курманжан эрин таштап кетсе, анда биз элдин бетин кантип карайбыз? Алган калыңды кайтарып бере алабызбы?» – деп кайгырган. Курманжан барган жерде өз бактысын таба алган эмес. Кайын журтта жүргөн кезде ал туулуп өскөн айылын эңсеп, мындайча арман ырын жараткан экен. Көтөрүлүп күн чыкса, көлөкөлөр талы жок. Жаз жадырап келгенде, гүлдөй турган багы жок. Асмандагы жетиген мени менен сегизби? Тагдыры шордуу Курманжан, тийгениң сенин теңиңби? Жүйүнү бош, күйөөсү көңүлүнө төп келбеген Курманжан аны чанып, жыл айланбай, түн жамынып качып чыгып, жолдо далай азап тартып, айылына араң жеткен. Алыс жолдун ар кандай шарттарын көргөн Курманжан мындай арман айтыптыр. Сагызган учуп кара ойго түштү, сан жапалак көзүмдөн учту. Кекилик учуп кең ойго түштү, кең жапалак көзүмдөн учту. Өзүм туруп жасаган көжөм, сагындым абдан жапалак жерин. Арманым болбос көжөңдү ичсем. Анын булгаганы ал кезде дагы элдик каада салтка такыр жатпаган жаман жорук катары каралмак. Бирок ал ушак айыңдан, айыптан айбыккан жок. Өз жерине кайтуу Курманжандын тагдырын кескин өзгөрттү. Арине, салтта жок бул жорук агайын туугандарды таң калтырып, ар кандай айың кептерди жаратты. Мындай жорукту алар эч качан көргөн да, уккан да эмес. Уруу аксакалдары, жергиликтүү молдолор жана жакын туугандар кандай айла кылууну, кандай чечим кабыл алууну билбей, баштары маң болду. Башка жаш кыздар дагы анын жолун жолдойт деп чочулашкан. Тилеке баатырдын, Ажы бийдин урпагы, адигине Асан бийдин уулу Алымбек датка бүтүндөй Фергана өрөөнүндөгү өтө кадыр барктуу, таасирдүү жана бай адамдардын бири болчу. 27 жаштагы курагында аны Коконго Мадалы ханга кызмат кылууга чакырышкан. 31 жашка келгенде Алымбек датка, кыргызча айтканда, акыйкат башкаруучу мансап мартабасына арзыйт. Ал эми кийинки 1832-жылы ага Анжиян вилайетинин акими, беги мансабын ыйгарышкан. Аталган вилайетке ал кезде түштүктөгү кыргыз аймактарынын кыйла бөлүгү карачу. Ал Анжияндын акими болуп турган кезде Ош шаарында Самарканд менен Бухарадагы ажайып кооз имараттардан кем эмес заңгыраган көркөмдүү медресе курдурган. Ал медреседе чыгыштын ири шаарларынан атайылап чакыртылган өтө билимдүү диний ишмерлер сабак беришчү. Демек, Алымбек датка аймакта илим билимдин өнүгүшү үчүн кам көргөн. Алымбек датка медресе салдырып, ошондо 6дан 12ге чейин эле бала окучу экен ар бир өжүрөдө. Пайгамбар жашына тактап туруп, 63 класс кылып, бештен бала кылса, 300дөн ашык баланы окутуп, өз эсебинен чыгарып турган. Салтта жок жоругу тууралуу кабар бүт акыры Алымбек даткага да жетет. Бул мурда кулак угуп, көз көрбөгөн ыйык Курандын мусулмандык жол жоболоруна жат көрүнүш эле. Көп өтпөй Алымбек датка Кокондон келе жатып, жан жигиттери менен бирге жайлоодогу Маматбайдын айылына кирип келди. Ал жердеги айыл аксакалдары менен сүйлөшүп, кыздын кыялына ого бетер таң кала баштаган Алымбек Курманжанды отурган жерине чакыртыптыр. Курманжан менен таанышып сүйлөшкөн соң, Алымбек датка анын сулуулугуна, акылынын тунуктугуна, эч нерседен жалтанбаган өткүрлүгүнө, жамбас кайратына баа берет. Курманжандын так таамай айткан жооптору, Курандагы жол жобону, шариятты жакшы билгендиги Алымбектин ага карата арзуусун ого бетер күчөттү. Ал мезгилде кол алдындагы адамдардын тагдырын чечүү Алымбек датканын колунда болгондуктан, ал бийлигине таянып, Курманжанды мурдагы күйөөсү Кулсейиттен ажыратып алган. Датка Курманжандын кайын журтуна калыңды кайтартып, аларды дагы ыраазы кылган. 2 айдан соң Көк Жайык өрөөндөгү Жапалак айылына айдаган малы арбын, төөлөргө сылай жүктөгөн дүнүйө мүлкү, жүгү бар кербен келип түштү. Адыгине уруусунун башкаруучусу, кадимки Алымбек датка Кокон ханынын алайдагы таянар тоосу, Анжияндын акими, Жапалак уругунан чыккан Маматбайга аянбай көп тартуу жөнөткөн. Алымбек өзүнүн жуучуларын жиберип, аксакалдуу карыя атадан өжөр кызы Курманжанды күйөөгө берүүнү суранган. Курманжан алай элинин оозуна тез эле алынды. Деринен тубаса касиеттүү аялзат экендиги, акылы тетиктиги менен Кокондогу орду иштеринен чолоосу тийбеген Алымбекке алайды башкарууга жардамдашып, күйөөсүнүн үзүлгөнүн улап, чачылганын жыйнай алды. Курманжан Алымбек датканын алайдагы ишин кадимкидей жөнгө салып кете алган. Алымбек датка ата бабалардын баскан жолуна, бай тарыхына ар дайым кызыкчу. Андыктан ал санжырачыларды өз айланасына топтоп, кыргыздын тарыхын жаштарга жакшылап үйрөтүүгө, өзү да билбегенин билүүгө умтулган. Санжыра боюнча кыргыздар үч канаттан түптөлүп, 40 уруудан турат. 40 уруу кыргыз деп аталганы ошондон. Алымбек датка ушул уруулардын башын канткенде бириктирем, ынтымагын канткенде чыңдайм деп санаа тартчу. Алымбек датканын купуя тилеги башка деле. Ал кыргызды эч бир хандыкка бийлетпей, көз каранды кылбай, өз бетинче мамлекет түзүүнү өмүр бою көксөгөн. Анын андай артыкча сапаттары, бийлик жүргүзүү өнөрү акырындап зайыбы Курманжанга да өткөн. Кокон ханы Мадалы тактыдан кеткен соң, Сафитбулан мазарында кыргыздар Шералыны хан көтөрүшкөн. 1842-жылы Алымбек датка менен Курманжан Шералы ханды куттуктоо үчүн Коконго келишет. Ордодо Курманжан хандын энеси Жаркын айым менен сырдаш болуп калат. Бул сырдаштык Алымбек датка менен Курманжандын кийинки тагдырына зор таасирин тийгизди. Ар дайым кара жанын карч уруп, калайыктын камын жеген Алымбек датка үйүнөн тез-тез алыскы сапарга аттанып кетчү. Мындай учурларда ал бардык ишти Курманжанга тапшырар эле. Тубаса акылдуу аял Курманжан кандай маселе болбосун Алымбек датканын атынан чечүүчү. Ошондуктан эл арасында ал жөнүндө бардык маселелерди чече ала тургандыгы, атүгүл адилет чечим чыгарары тууралуу жакшы сөздөр айтыла баштаган. Бир жолу Алымбек датка зайыбына күмүш саптуу камчы берип жатып, «Бул камчы менин ата бабамдан калган, муну жоготпо, дайыма колуңда болсун», дептир. «Камчыны кармаган адам эл башкарат, ушуну эсиңен чыгарба. Эл бул баладай, кээде эдиреңдеп баш бербей кетпеш үчүн жазалоого туура келет», деген экен. Ичи жылып, катуу толкунданган Курманжан күйөөсүнөн бир гана нерсе суранды. Эгерде анын өмүрүнө коркунуч туудурган кыйын кырдаал түзүлүп калса, аялы ага ушул күмүш саптуу камчыны жиберет. Ошондо тезинен, эч кармалбай жана эч ойлонбой Алайга кайтышы керек. Ошол сырдуу камчы кийин далай жолу Алымбек датканы каплет келчү кырсыктардан куткарды. Алымбек датка 1840-1860-жылдардын башында Кокон хандыгындагы олуттуу окуялардын бардыгына катышканы калетсиз. Анткени анжияндык жана алайлык кыргыздардын эң кадыр барктуу жол башчысы, таанымал мамлекеттик ишмерге айланган Алымбек датка аралашмайын Кокон хандыгында бир да маселе чечилмек эмес. Атүгүл Кашкардагы кочолордун кыймылына да колдоо көрсөтүп турган. Ушул жылдары Алымбек датка Кокон хандыгында такты менен таажынын тагдырын чечкен таасирдүү инсандардын бири болгон. Албетте, анын атак даңкы айрым бир тактыга жакын тымыздын душмандарынын тынчын алган. Акыры алар куйтулук кылып, Алымбек датканы тындым кылып, жандары жай алды. 1862-жылы болгон кезектеги ордо козголоңуна Коконго барбаңыз деген Курманжандын өтүнүчүн Алымбек уккан жок. Жүрөгү жамандыкты сезген Курманжан алайда сыздап кала берди. Ала Тоо округунун аскердик акими Колпаковскийдин билдирүүсүнөн: Бухара эмиринин жардамы аркасында Кокондун тактысын кайрадан Кудаяр хан ээледи жана бул козголоңдун учурунда мындан бир аз мурдараак Малаханды өлтүргөн кишилердин көбү өлүм жазасына тартылды. Айтылуу Алымбек дагы тындым кылынды. Кыргыз уруу башчыларынын чыгаандарынын бири Алымбек датка кыянат кылган адамдардын айынан көз жумду. Кыргыздардын өз алдынча мамлекетин түзүү идеясы жана аракети ишке ашпай калды. Алтындан кемер курчанса, бел байышкан жан берип. Шералы хан Чокоюн унутуп, Кокондун ордосун кайра кутумчулар, мамлекеттин келечегин ойлобогон адамдар ээлеп алып, Шералы ханды өлтүрүп, баласын Кудайар ханды коюп койгон. Мына ошол мезгилде Жаркын айым, Курманжан датка Кокон ордосунда боз үйлөрдү тигип, ушул кыргыз айымдары биригип отуруп туруп, ошол мезгилде көп маселелерди чечкен. Бухаранын эмири Саид Музафар ад-Дин тактан кулатылган Кудайар ханга колдоо көрсөтүп, көп аскери менен Ошко чейин жете келди жана Мады чебин камалады. Курманжандын акылман аял экенине ынанган эмир өз жан жөкөрлөрүнүн каршы болгонуна карабастан, ага датка мартабасын ыйгарууну ылайык көрдү. Ошентип Курманжан Бухара эмиринен расмий түрдө датка мансабын алып, Алымбек датканын мыйзамдуу мураскери болуп калды. 2,5 тысячелетия назад в борьбе с персидскими царями прославилась царица Томирис, правительница саков. И вот спустя 2,5 тысячелетия примерно такого же калибра фигура появляется на Алае. Это Курманжан Датха. Она, уважаемая родоправительница, переняв наследство власти от своего мужа Алымбека Датхи. Кудаяр хан аргасыздан душманынын аялын, жесир Курманжанды сылык сыпаа кабыл алууга мажбур болду. Ал ага кымкап чапанын да тартуулайт. Бухара менен Кокондун тарыхында, деги эле Орто Азияда аял киши алгачкы жолу исламдын эки түркүгү тарабынан расмий түрдө башкаруучу болуп дайындалган. Датка деген наамды алып, бир чөлкөмдү башкарышы бул өзүнчө эле жаңылык эле. Бул Кокон хандыгынын тарыхындагы жападан жалгыз, бүткүл мусулмандар дүйнөсүндө чанда жолугуучу көрүнүш болгон. Курманжан алгачкы күндөрдөн тартып эле Алайды гана башкаруу менен чектелбей, жалпы анжияндык кыргыздардын тагдырын дагы өз колуна алган. Ал эл берген бийликке жетип, урук туугандардын, айрыкча уулдарынын колдоосуна татыктуу болгон. Ошентип Курманжан аймактын такты таажысыз ханышасына айланды. Ошол жылдары Орус империясы акырындап Кыргызстандын түндүгүн жана Кокон хандыгынын ээликтерин каратып келе жаткан эле. 1873-жылдын жаз жай айларында Кокон хандыгына каршы элдик боштондук кыймылынын кубаттуу толкуну башталды. Алайлык кыргыздардын толкундоолору жалпы элдик көтөрүлүштүн алгачкы эпкини болгон. Көтөрүлүшкө Бостон уруусунан чыккан кыргыз, өзүн Полоткан атаган Исхак Хасан уулу жол башчылык кылат. 1873-жылы жазында Ала Букадагы Сафит Булан мазарында кыргыздар аны ак кийизге олтургузуп, хан көтөрүшкөн. Көтөрүлүшчүлөр көп өтпөй Коконду ээлешти. Орус падыша өкмөтү өз ара келишимдеги милдеттенмесине ылайык Кокон хандыгынын аймагына ханга колдоо көрсөтүү үчүн өз аскерлерин киргизди. Көтөрүлүшкө чыккан элге эми кокондук жана россиялык аскерлерге каршы күрөшүүгө туура келди. Полоткан менен Курманжандын уулдарынын кыргыз кошуундары жоого чечкиндүү каршылык көрсөткөнүнө карабастан, Мыкты куралданган орус падышасынын аскерлерин токтото алган жок. Ошондуктан акыры кыйла аскеринен ажырап, чакан кошунду коштогон Полот хан Алай тарапка чегинип кетти. Россиянын согуш министри Милютин менен Түркистандын генерал губернатору фон Кауфман Кокон хандыгын жоюуну жана аны Россияга кошууну туура көрүшкөн. Жаңы областтын губернаторлугуна Кокон хандыгын жоюу боюнча жортуулдарга жетекчилик кылган генерал майор Скобелев дайындалды. 1876-жылы Түркистандын генерал губернатору, аскерлердин кол башчысы фон Кауфман Алайга аскер илимий экспедиция уюштуруу, Пулат хандын ал тарапка чегинген жардамчыларын талкалоо жана аймакты тынчытуу тууралуу генерал Скобелевке буйрук берген. Генерал Скобелевдин жазалоочу аскерлеринин жортуулдарынын натыйжасында көтөрүлүш аяосуз басылды. Көтөрүлүшчүлөрдүн жол башчысы Полот хан кээ бир бектердин чыккынчылыгынан улам колго түшүп, 1876-жылы март айында Маргалаңда дарга асылды. Эми орустун аскер күчтөрү Алайды каратмай болду. Алигиче Россиянын бийлигине баш бербеген Курманжан датка балдары менен тоо таянып көчүп кетти. Ата бабадан калган ыйык жерди коргоо датка айымдын милдети болсо дагы, Курманжан орус аскерлери өтө күчтүү экенин, алайлыктар бөөдө чыгым болуп калаарын эң жакшы түшүнгөн. Фергана өрөөнүнөн Алай өрөөнүнө өтө турган жалгыз жолдо тоолуктар тозотто турушту. Генерал Скобелев кол башчылык кылган орус аскерлерине Абдылдабектин кошундары катуу каршылык көрсөтүштү. Скобелевдин кошунунда калайыкка жакшы таанымал кадимки шабдан баатыр жигиттери менен кошо жүргөн. 1876-жылдын 22-июлунда генерал Скобелев Абдылдабекке Шабдандын иниси Байбосундан мындай деген кат жиберди. Абдуллабек датка, предлагаю вам добровольно явиться к нам со своими людьми. Вы уже могли убедиться. Абдылдабек датка, өз ыктыярыңыз менен кишилериңизди ээрчитип келишиңизди сизге сунуш кылам. Сиз буга чейин жеңилбес орус аскерлерине каршы салгылашуу мүмкүн эмес экендигине ынансаңыз керек. Аларды тоолор дагы, жоолошкандар дагы токтото албайт. Бизге өзүңүз келсеңиз, анда биздин даңазалуу жолбашчыбыз Жарым падышанын чексиз айкөлдүгүнө ынанасыз жана мээримине бөлөнөсүз. Скобелев. Бул катка Абдылдабек төмөнкүдөй жооп берди. Кудайдан жана анын пайгамбарынан үмүт кылып, жогорку даражалуу аскер акими генерал Скобелевке: силер кыргыздарды, кыпчактарды, сарттарды караттыңар. Ар дайым берген убадаларыңыздарды аткарып келдиңер. Качан Коконду ээлеп алганыңарда баардыгы өзгөрдү. Орустар бул кыймылдын башында эр жүрөк Курманжан датка турганын түшүнүшкөн. Жоо эмес экенин, анан калса анын датка наамы орустардын генерал-майор аскердик чинине тете мансап, мартаба экенин жакшы билишчү. Ошондуктан генерал Скобелев элчилик сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү үчүн Шабдан баатырды иниси Байбосун менен бирге жөнөткөн. Шабдан баатыр даткайымга Скобелев кантип Анжиянды жана Фергананын башка шаарларын басып алганын, аларга оор салык салынганын айтып берет. Ошондой эле ал, эгерде сиз өз талаптарыңызды койсоңуз, анда генерал Скобелев Аларды аткарууга жана сиз менен келишимге кол коюуга да даяр деп айткан болчу. Эми даткайым жеңишке жетишүү эч мүмкүн эмес экендигин түшүнүп, уулун ойлонуп иш кылууга ынандырууга аракеттенди. Бирок тилекке каршы, Абдылдабек жигиттерин жана бир тууган инилери Асанбек менен Мамытбекти дагы акыр аягына чейин баардыгына кайыл болуп, чечкиндүү күрөшүүгө үндөдү. Генерал Скобелев көтөрүлүшчүлөрдү жазалоо үчүн жайында Алайга экинчи ирет экспедиция уюштурду. Абдылдабек баш болгон кыргыздарды туткунга түшүрүү мүмкүн эмес экендигине көзү жеткен орус офицерлери ханышанын кыргыздарга таасири зор экендигин билишип, Курманжан датка аркылуу аракеттенгенди чечишет. Майор Ионов Курманжан даткага анын иниси Исмадияр бийдин айылында кезигип, генерал Скобелев менен жолугушууну сунуш кылган. Датка буга макул болуп, жанына кичи уулу Камчыбекти, небереси Мырзапаязды жана ишенген жакындарын алып, Чоң Алайдагы Арча Булак деген өтөктө жайгашкан Скобелевдин лагерине келет. Тажрыйбалуу генерал эч кандай жасакерленбей, көтөрө чалып, обу жок мактабай эле, Курманжан датканын балдары менен анын жигиттеринин эр жүрөктүүлүгүнө жана тайманбас өткүрлүгүнө таң калганын ачык айтты. Ошого карабастан, Курманжан датканы бир гана маселе, элинин эртеңки тагдыры анын жүрөгүн өйүп, тынчын алды. Кыйчалышкан кыйын жана оор ошол сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында эки тарап тынчтык келишимине кол коюшту. Балдарыңызга кат жибериңиз, баардык жигиттери менен өз айылдарына кайтып келе беришсин, мындан ары тынч турмуш башталат, деди Скобелев. Генерал Курманжан даткага бөтөнчө урмат көрсөтүп, өргөөнүн босогосунан ары өзү узатып чыгып, канчалаган эр жүрөк уулдардын ардактуу энеси, мени дагы өз уулум деп эсептеңиз, деп айтты да, дагы бир ирет таазим этти. Келишимге кол койгондон кийин Курманжан датка уулу Абдылдабекке кат жазып жөнөттү. Биз ардактаган сүйүктүү уулубузга, Алайдын мураскер башкаруучусуна жана элине берилген Абдылдабекке. Абдылдабек, буга чейинки кан төгүүлөр жетишет. Жумурткадан кыр издебе, Алайда тынчтык орногону оң. Адамдарды энелерине. Абдылдабек энесинин өтүнүчүнөн баш тартты. Жеңилип калганына катуу кайгырып, ал ошол эле жылы Меккеге зыяратка жөнөп, бирок жолдо көз жумат. Датка айымдын калган балдары кайтып келип, ал мезгилдеги маанилүү мансаптарды ээлешет. Алсак, Баатырбеги Булак башы болуштугунун болушу, Асанбеги Ноокаттын, Мамытбеги Гүлчөнүн, Карабеги Ак Буура болуштугунун болушу болгон. Курманжан датка энебиздин көнөрбөз издер анын үй бүлөсүнөн башталган. Өзүнүн уул кыздарын намыскөйлүккө, адамгерчиликке, гумандуулукка, мекенчилдикке, баатырлыкка тарбиялаган. Себеби ал үй бүлөсүндө Алымбек экөөбү өзүнүн балдарын кыргыз элин сүйгөнгө, алар байлыкка умтулуу эмес, ушул элинин көйгөйүн көтөрүп, элинин кызыкчылыгын биринчи орунга коюп, өзүнүн башын керек болсо ошол өзүнүн эли үчүн сайып койгондукка үйрөткөн. Алай жортуулу жөнүндө кийинчерээк Түркистандын генерал-губернатору фон Кауфман мындай деп жазганы бар: Эч качан орустар Орто Азиядагыдай узакка созулган өжөрлөнгөн күрөштү, туруктуулукту башынан өткөргөн эмес. Жергиликтүү хандыктардын деспоттору менен күрөшкөнгө караганда калк менен кармашуу кыйын. Ошентип, түштүк Кыргызстандын Орусияга биротоло каратылышы менен тынчтык орноду. Эми Курманжан датканын негизги милдети өзүнүн элинин аманчылыгын сактоо менен тынч жашоону улантуу болчу. Курманжан датканы жалпы кыргыз мыктылары эле эмес, орус генералдары менен россиялык чиновниктери жапырт сыйлашаар эле. Жердештери анын ысмын ыйык тутуп, элдин энеси деп гана аташчу. Аны Россияда жана башка коңшу өлкөлөрдө Алай ханышасы катары жакшы билишчү. Орус падышачылыгы Курманжан даткага пенсия, баалуу сыйлыктарды берип турган. Башкы штабтын башчысы ушул жылдын 2-апрелиндеги 168-билдирүүсү менен генерал-губернаторго чөлкөмдүн башкы аскер акиминин букаралык сунушу боюнча өкүмдар император 1-апрелде Ош уездинин кара кыргызы Курманжан даткага финансы министринин макулдугуна ылайык мамлекеттик казынадан 300 рубль өмүр бою пенсия берип турууга макул болгонун кабарлады. Генерал-губернатордун канцеляриясы сиздин улуу урматыңызга муну сыймыктануу менен кабарлайт. Орусияга караган жаңы жерлерди изилдөө үчүн көптөгөн чет өлкөлүк саякатчылар Алайга келишип, Курманжан даткага жолугуп турушкан. 1885-жылы Күлчөгө англиялык тыңчылар Молдо Мажит менен сэр Артур Кожо Ахмет хан келип, Алайды Англияга каратуу жөнүндө Курманжан датка менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшөт. Курманжан датка Улуу Жибек жолунун кербендери аркылуу эл аралык окуялардан кабары бар эле. Англиянын Индияны басып алганын, Ооган аркылуу Орто Азияга жортуул уюштурууну көздөп жатканын да билчү. Бирок ал Орусия империясы менен бирге жашоо кыргыз элинин келечегине жакшы болоору жөнүндө небак эле жыйынтык чыгарып койгон болчу. Ошондуктан Англиянын тыңчыларына сылык гана макул эместигин билдирген. Курманжан датканын мамлекеттик, саясий, дипломатиялык ишмердигин Орусия бийликтери жогору баалаган. Ал өлкөнүн бүтүндүгүн, көп улуттуу элдердин тынчтыгын камсыз кылган эмгеги үчүн Түркстан бийлиги 1893-жылы 25-сентябрда датканы Андреев тасмасына тагылган алтын медаль менен сыйлоого сунуштап, императорго кат жолдогон. Ошол мезгилде орус администрациясы менен жакшы мамилесине карабай, колониалдык саясат Курманжан датканы да кысымга алып, эми анын кийинки уулдарына коркунуч алып келди. Чек ара тилкесинде бажылык көзөмөлчү кенже офицер менен 3 кароол жоголду. Аларды издөөгө бардык күчтөр жумшалды. Тергөө көрсөткөндөй, чек ара кароолдору сыягы кыргыз контрабандачылардын тобуна жолуккан өңдөнөт. Башка версия боюнча, кыргыз контрабандачылары кымбат баалуу буюмдарды ташыган. Алар кароолдон жашырынууга үлгүрбөй калышкан. Кербен менен келе жаткан Камчыбектин зайыбы Асель айым кароолдорго каяш айтып, чубалган узун чачынын учундагы чачы учтугуна байланган ачкычтарды өз ыктыяры менен берүү талабына эч макул болгон эмес. Кербендин ээлери кароолдор менен ар дайым сүйлөшүп, сөз табышса болорун жакшы билишчү. Акыры күзөтчүлөрдүн орус башчысын аялдын ызы чуусу менен каргышы тачатып жибериптир. Ал Асель айымдын чачын мыкчый кармап, ачкычы менен кошо кыя чаап кыркып алат. Көчмөндөр үчүн мындай шылдың өлүмгө тете иш эле. Мусулмандарда шарият боюнча бир гана учурда, эгерде ак никелүү аял ала жипти аттап, будамайласа гана чачы кыркылат. Тилекке каршы, бул салтты орус аскерлери билчү эмес. Түрмөгө түшүүдөн жана соттолуудан кутулуу үчүн Кыргыздар күзөтчүлөрдү өлтүрүп, алардын сөөгүн өрттөп жиберишет. Бул иш боюнча контрабандачы кылмышкерлердин тобунун уюштуруучусу катары Курманжан датканын уулу Камчыбек менен жеткинчек небереси Мырзапаязды кылмышты жаап жашырган деген айып тагылып, камакка алышкан. 1985-жылы патшалык бийликтер Курманжан датканын кенже баласы Камчыбекти өлүм жазасына тартылар күнү Курманжан датка дагы Ош шаарындагы Салахиддин эшендин үйүндө намаз окуп, Кудайга сыйынганы белгилүү. Сот Камчыбекти жана анын жигити Ак Балбанды өлүм жазасына тартууга, ал эми Мамытбекти, Мырзапаязды, 13 жаштагы өспүрүм бала Арстанбекти Сибирге каторгалык иштерде кыйнап иштетүү үчүн сүргүнгө айдоого өкүм чыгарды. Падышалык бийликке кайрылуу дагы, Курманжан датканын сиңирген эмгектерин соттун эсине салуу дагы, колунда бийлиги, байлыгы бар дос тамырлардын кийлигишүүсү дагы иштин оң чечилишине эч таасир эте алган жок. Албетте, энесинин келиши Камчыбектин кайратын арттырып, күчүнө күч кошту. Элдик уламыш боюнча энеси элдин көзүнчө уулуна: «Чыйрал, уулум, кайраттуу бол, өлүмгө тик кара. Сен Алымбек датканын уулусуң, өлүм алдында калтырады деп эч ким айтпагандай болсун». Аңгыча анын мойнуна илинген дарганын арканы чорт үзүлүп кетти. Ошол замат Курманжан датка өлүм жазасын башкарган прокурор Павала Швыйковскийге кайрылды: «Эки ирет дарга асышпайт, жаза да жалгыз, өлүм да бир жолу келет, баланы бошоткула», – деп үнүн чыгарды. Бирок ал Алай ханышасынын айтканына көңүл бурган жок. Ал дагы кимдир бирөөнүн буйругун аткарып жаткан. Курманжан датка кааласа, уулунун тагдырын өзгөртө алмак. Өз кишилерине белги берип койсо эле, баары башкача болмок. Бирок антпеди. Чогулган элдин нааразылык билдирген күбүр шыбырына карабастан, жан алгычтар шашыла арканды улаштырып, Камчыбекти кайрадан даргага асышты. Ошол эле уламыш боюнча Курманжан сабырдуулук менен буйрук сыңары улутуна кайрылды: «Эч кимиңер үн чыгарып ыйлабагыла, мадык алып барып, аза күтүп, зыйнатын кылып көмөбүз». Курманжан жол бошоткон элди аралап өтүп, мырза губернаторду карап да койбой, жандап жүргөн туугандарынын коштоосунда кылчайбастан бет алды жүрүп кетти. Чечилип кетти арканыңа, жалпы эл жаныңа талашты. Буйрукка берген өз өкүлдөр кулунум кайрадан жыландай болуп жармашты. Аткарыпка Кудай буйругун, элимдин эсендигине тандадым. Баласын көз ирмемде эле жоготкон Курманжан датка ботодой боздоп, кан жутуп жатты. Эч качан эч ким аны мындай абалда көргөн эмес. Камчыбектин өлүм жазасына тартылышы, уулунун, небересинин жана туугандарынын сүргүнгө айдалышы жана дагы Баатырбектин көз жумушу Курманжан датканы сындыра алган жок. Курманжан орду толгус оор жоготууга кабылып, кайгыга батканына карабастан, биротоло чөгүп калган жок. 2002-жылы ошол Улуу Британиянын королевасы Елизаветанын чакыруусу боюнча мен Букингем сарайына жолугууга баргам. Ошондо эң башкысы ага жакканы ошол Курманжан датка өзүнүн баласын курмандыкка чалып, өзүнүн элин аман сактап калгандыгы. Ушундай фабуланы ал айтты да, биздин Европа адабиятында дагы мындай нерсе чанда кезигет. Курманжан датканын сабагы ушул Англиянын королевасына чейин жетип аткандыгы биз үчүн өтө бир чоң тарыхый мындай бир көрүнүш катары эсептелет да. Сибирге сүргүнгө айдалган Мамытбек Алымбеков менен Арстанбек Камчыбеков 1897-жылы январда Иркутск губерниясындагы Нижеудинск уездинин Түмен волосуна караштуу Тумина кыштагында жашашкан. Камчыбек камалгандан баштап ал өлүм жазасына тартылганга чейин Курманжан датка кол кушуруп тим жаткан эмес. Курманжан датканын таасирдүү коргоочулары анын сүргүндөгү балдарын сүргүндөн куткаруу үчүн тажабай аракеттенишкен. Эски байланыштарынын пайдасы тийди. Ишенимдүү досу, ошол мезгилде генерал мартабасына жеткен Ионов бийликтин баардык баскычтарына кат жазган жана жеке өзү кайрылган эле. Ошентип турмуш өз нугу менен жүрүп жатты. Көптөгөн кыйынчылыктардан кийин россиялык катаал жана татаал сот элеттиктердин даремети күчтүү улугу Курманжан датканы көздөй көңүл бурду. 1897-жылы 27-мартта россиялык император Мамытбек Алымбеков менен Арстанбек Камчыбековго, ал эми ошол эле жылы 4-июлда Мырзапаяз Жаркынбаевка Түркистан крайына жашоо үчүн кайтып келүүгө уруксат берилди. 1897-жылы соттолгондор Иркутскидеги сүргүндөн кайтарылды. Ооруга чалдыгып, жаны кыйналган Курманжан датка бул кабарды угаар замат анын денесинде таң калыштуу өзгөрүү болуп өтүп, тез айыгып кетти. Когда сыновья Курманджан Датки, в том числе и Мирзапаяс, это ее внук, были сосланы в Сибирь, через некоторое время их помиловали, и они оттуда своим ходом добирались в Кыргызстан. То, естественно, их встречали и дарили по нашему обычаю коней. И что вы думаете в результате? Они пригнали с собой целый табун коней. А Курманджан Датка удивилась и говорит: «Дети мои, а что это у вас такой огромный табун коней?» «Мама, нам дарили, когда мы ехали». И она сказала мудрые слова: «Дети, вы что, торговцы? Вам бы хватило по одной лошади, чтобы доехать до дома». Вот этот штрих, он ярко высвечивает, какими должны быть настоящие правители. Курманжан датка 90 жашка толду. Анын кыргыз орус мамилелерин чыңдоодогу эмгеги өтө зор болгондуктан, Түркистандын администрациясы император Николай Экинчиге кайрылып, кадырбарктуу бул датка айымга өзгөчө урмат сый көрсөтүүнү өтүнүштү. Генерал губернатор Корольков орус императоруна жөнөткөн билдирүүсүндө Курманжан датканын кылган ак кызматына токтолуп, 3 жыл мурда Анжиян көтөрүлүшүнүн учурунда Курманжан датканын кийлигишүүсү менен гана Фергана өрөөнүндө жана Алайда баш аламандыкка жол берилбегендиги баса белгиленген. Ошондуктан орус императору Курманжан даткага атайын кымбат баалуу белек тартуу кылууну чечет. 1901-жылы 1-декабрда император Николай Экинчи Курманжан датканы империянын мамлекеттик герби тартылган каукар чөгөрүлгөн чынжырлуу төөнөгүчтүү алтын саат менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол коет. 1902-жылы 15-февралда Ош шаарына жакын Мады кыштагында аталган сыйлыкты Курманжан даткага Ош уездинин начальниги атайын даярдалган салтанаттуу аземде тапшырат. Курманжан датка эненин кыргыз элинин тарыхый мамлекеттик инсаны, кыракыз саясатчы, кылдат дипломат деп ролу абдан чоң экенин мен 1982-жылы Эстония өлкөсүндө, ошол Выру деген шаарында жашап атып, Финляндия телевиденияси ар бир жуманын 5-күндөрү көрсөтчү. Ошондо Алай ханышасы деп биринчи Финляндиянын президенти Маннергейм менен жолуккан ошол сүрөттөрүн көрсөткөндө, ошол Маннергейм китептерин жазганын көрүп алып, мен таң калганмын да. 1906-жылы Алайдагы Күлчөгө жакын жайгашкан Курманжандын турагына Россиянын генштабынын полковниги барон Карл Густав Эмиль Маннергейм барган. Ал кийин финляндиялык армиянын башкы кол башчысы жана 1944-45-жылдары Финляндиянын биринчи президенти, улуттук баатыры катары атагы чыгып, дүйнөгө таанылган. Курманжан датка менен Маннергейм. 1906-жылы 13-августта жолугушат. 1909-жылы өзүнүн сапары жөнүндө алдын ала жол баянын жарыялайт. После снятия нескольких фотографий в юрте я попросил 96-летнюю пожилую даму. Өргөдө бир нече жолу фото сүрөткө тарткан соң, мен 96 жаштагы улгайган айымдан ат үстүндө сүрөткө түшүүнү, түбөлүк эстелик калтырууну өтүндүм. Ханыша небересинин илбиринки жардамына таянып, өмүр бою ат үстүндө жүргөндөй, ага ишенимдүү, жеңил минди. Алай ханышасы 19-кылымдын жандуу тарыхы болчу. Ошондуктан аны менен жолугушуу окумуштуу үчүн өтө кызыктуу болгону табигый көрүнүш эле. 1907-жылдын башындагы кычыраган кыш мезгилинде Курманжан датка катуу ооруп жаткан эле. Датканын ооруп жаткандыгы тууралуу айың кеп жалпы Алайга, Ош уездине, бүткүл Ферганага тараган эле. 1907-жылы 1-февралда Ош шаарынан 13 чакырым аралыктагы Мады айылында 96 жаштагы Курманжан датка, Алай ханышасы, көз жумат. Маркумду боз үйдөн чыгарып, жерге жаткырбастан, кымкап жаап, тактага жаткырышты. Жанына өкүмдар императордун тартуулары, ошондой эле 8 генерал-губернатордун белектери коюлду. Имам ошол жерде кыскача Куран окуду. Андан соң маркум салынган табытты арабага салышты. Аза күткөн эл Ош шаарын көздөй жайбаракат жылып жүрөт. Мындагы сары мазар башкы көрүстөнүндө датка айым үчүн анын өлүм жазасына тартылган уулу Камчыбектин мүрзөсүнүн жанына көр казылган болчу. Курманжан датканын өтөлгөлүү өмүрү дастандарда даңазаланган кыргыз айымдары сыяктуу эле улам кийинки урпактарга өрнөк болоору анык. Аял жакшы, эр жакшы, обозгер жакшы, хан жакшы дегендей, кыргыз мамлекетин түптөөдө кара башын канжыгага байлап коюшкан Алымбек менен Курманжан даткалардын өмүрү жана жасаган иштери муундан муунга көөнөрбөс үлгү. Жеке өзү үчүн эмес, ак калпактуу кыргыз эли деп каруусун казык кылып, өмүрүн тобокелге салып жүрүп өткөн Курманжан датка апабыз, Алай ханышасынын инсандык насили, даанышмандыгы, жүргүзгөн иштери кылымдар бою бизге үлгү болуп кала берет.